Salam Radyosu'nda жаңылыктар. Баткенден салам, эфирде жаңылыктар, микрофондо Исабек Максутов. Лейлекте селерага 150 дана габион торчосу орнотулду. Лейлектин Сарыдобо айылындагы Касай участкасында селден коргоочу 150 дана габион торчолор орнотулуп, анын натыйжасында бир скважина, 400 метр ички чарбалык жол жана 300 метр ички чарбалык арык сел кооптуулугунан коргоого алынды. Өзгөчө кырдаалар министрлигинен билдиришкендей, аталган аймакта жайгашкан 15 турак үйгө сел келүү кооптуулугу жоюлду. Бул аймакта атайын алдын алуу жана кесепеттерин жоюу иш мерчемдери белгиленген графикте аткарылууда. Үчкоргон кесинин 4-нчү гидроагрегатын реконструкциялоо иши 65% бүттү. Үчкоргон кесинин 4-нчү гидроагрегатынын реконструкциясы 65% аяктады. Үчкоргон кесинин 4 болтуралуу энергетика министрлиги билдирди. Бул модернизация долбоорунун максаты кестин кубаттуулугун жогорулатуу жана иштөө мөөнөтүн узартуу. Долбоордун алкагында демонтаждоо иштери толук аяктап, учурда монтаждоо иштери жүрүп жатат. Энергетиктер калкты электр энергиясы менен өзгөртүксүз камсыз кылуу үчүн 2024-25 жылдардагы күз-кыш мезгилине чейин реконструкцияны бүтүрүүнү пландаштырууда. Баткендик балбан кол күрөш боюнча Азия чемпиону аталды. Индиянын Мумбай шаарында өтүп жаткан кол күрөш боюнча Азия чемпионатында 100 килограммга чейинки салмакта 40 жаштан жогорулар арасында баткендик балбан Жакыпбек Эрежевалиев жеңүүчү болду. Салам медиасы балбан менен маектешип, анын жеңиши менен куттуктады. Бул кол күрөш боюнча Кубок Азия өтүп атат. Индияда, Мумбай деген шаарында. Мен 100 чейинки салмакка күрөштүм. Бул жаш менен да мен 40+ күрөштүм. Алыс болгонуна байланыштуу атаандаштарым азыраак болду. 5-6 эле киши болуп калдым ошондо. 10 колдон сол колдон 6 медаль алдым. Алла буйурган экен. Анан былтыркы Азия эме шаарында болгон айта кетейин. Дубай шаарында. Аяктан 10 колдон бизди, сол колдон 2-нчи мессен алган. Жакыпбек Режебалиев Баткен шаарынын Кызыл жол кварталынын тургуну. Ал 2023 жылы Дубайда өткөн кол күрөш боюнча Азия чемпионатында 10 колдон 1-нчи орунду, сол колдук күрөшү боюнча 2-нчи орунду камсыз кылган. Сиздер Салам медиасы тарабынан даярдалган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Саламыңыз түз болсун.